Кумар кайлындагы орто мектеп 450 окуучуга ылайыкталып 1984 жылы түптөлгөн. Учурда 350 бала билим алат. Жалпы аянты 2 гектарды түзөт. Билим борборундагы негизги көйгөй спорт залы. Ал 2019 жылы жараксыз деп табылып, учурда авариялык абалда. Биз институт сейсмологиядан адистерди чакырып, 2 жыл мурда заключение чыгарып алганбыз. Спорт залды оңдоп-түзөөгө эч кандай мүмкүнчүлүк болбойт. Сыносить и башынан баштап курулуш иштерин жасоо керек болуп атат. Учурда биздин балдарыбыз азыр спорт залга абдан муктажбыз. Ариске 11 миллионго болжол менен жазганбыз смета, бирок тилекке каршы ал өткөн жок. Анан бүгүнкү күндүн заманбап талабына ылайык эгерде сала турган болсок, адистердин кеңеши менен ушу 10 миллион терегинде смета жазылат деп айтылып атат. Авариялык абалдагы спорт залы окуучулар үчүн коркунуч жаратпай койбойт. Себеби дубалдагы терең жаракалар кайсы учур болбосун кулап түшүшү мүмкүн. Ал эми спорт имаратын жаңыдан куруу үчүн 10 миллион сом талап кылынат. Райондогу кайынды кант заводундагы кызматкерлердин балдарын тарбиялаган жеке балабакча бар. Учурда имарат авариялык абалда болгондуктан бөбөктөр кабыл алына элек. Имарат капиталдык оңдоп-түзөөдөн өтсө, кезекте турган 120 бөбөктүн балабакчага баруусуна мүмкүнчүлүк түзүлөт. Завод жетекчисинин айтымында аталган көйгөйлөрдү чечүү үчүн айдоо аянттарын кеңейтүү зарыл. Анын натыйжасында киреше жакшырса, завод балабакчаны өз алдынча капиталдык оңдоп-түзөөдөн өткөрө алат. Ошол эле учурда региондун азык-түлүк коопсуздугуна дагы өнүгүүгө жол ачылмакчы. Улзат Байырбекова, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ, Панфилов району.